Эми Сары чатыр толукталды. Эми могу үчүнчү кадамга өтөбүз. Бурчтарды түздө дейт. Так, ошондо биринчи эмени карайбыз, эки окшош бурчтарды карайбыз. Мисалы үчүн, оранжевый, оранжевый, муну өзүнүн эмесине алып келебиз, көрдүңөрбү? Ушундай болбой да калышы мүмкүн, эч нерсеси окшошпой калышы мүмкүн. Анда ушуну эле эмете беребиз. Бирок эгерде окшош болуп калса, муну биринчи таап алабыз, жылдырып алып туруп, анан ушуну артына алып келебиз. Мынакей, арт жагы алып келебиз дагы, сары үстүдө, ак астында. Анан могул алгоритмди киргизебиз. Могу артта турат, right inverted, F, right inverted. Анан могу BB деген back, артындагы back. Мына могу back и back. Анан кайра right, F inverted, right inverted, кайра back, back, анан R, R. Так, ошондо бизде мына момундай бир нерсе пайда болду. Жашылды жашылга алып келсек, мынакей, жашыл. Ар бир бурчтар түзөлдү, мынакей, түзөлдү, түзөлдү, ар биринин өзүнүн ордуна келди. Могуларды калды эми. Бул кээде могул дагы өзүнчө болуп калат, мындай болбойбу. Ошондо биздин кийинки кадамыбыз могул болуп калат. Өчүр.